Парламенттин экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитети Бишкек эркин экономикалык аймагына кирген ишканалардын көйгөйүн комитетте талкууламай болду. Мындай чечимди комитет депутаттары эркин экономикалык аймактагы ишканалардын абалы менен таанышып чыккандан кийин кабыл алды. Себеби Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке киргени, Бишкек эркин экономикалык аймагындагы ишканалардын салык жеңилдиктери жоюлуп, дароо өндүрүштүн көлөмү азайып кеткен. Маселенин чоо жайына кабарчыбыз Нургүл Жумабекова кызыгып көрдү. Бишкек эркин экономикалык аймагында 396 орто жана чакан ишкана бар. Анын 100го жакыны өндүрүш ишканалары. Акыркы технологиядагы жабдууларды колдонуу менен желимидиш, бөтөлкө, тамекиден тартып курулуш материалдары, тамагаш азыктары, консервалар, ширелер менен суусундук, кийим-кече, эмерек жана тиричилик техникалары чыгат. Даяр болгон продукциянын 90% сыртка экспортталат, калганы ички рынокко сатылат. Бул ишкана тамагашка ылайыктап ар кандай көлөмдө капкактар менен желим чакаларды чыгарат. Даяр болгон идиштердин көбү Казакстанга сатылат. Заманбап жабдуу менен иштеп жаткан бул ишкана наристелер үчүн жалаяк чыгарууда. Азырынча алар ички рынокко чыгарыла элек. Ошентсе да ишкананын өкүлдөрү депутаттарга салык жана бажы төгүмдөрүнүн жолжоболорун карап берүүнү өтүндү. Эл өкүлдөрү мындагы ишканалардын көпчүлүгүн кыдырып, маселелерине көңүл бурду. Баары эле салык мыйзамдарына кирген толуктоолор өндүрүштү солгундатканын белгилейт. Акциздик салык киргени бир жыл иштебей турдук. Быйыл кошумча нарк салыгы киргизилгени өндүрүш көлөмү азайды. Анын себеби салык мыйзамдары болуп жатат. Ошентсе да суроо талап жаман эмес. Эркин аймактагы ишкерлердин түн уйкусун бөлгөн маселе ЭЭБ'ке киргени эркин экономикалык аймакка каралчу жеңилдиктер Кыргызстанда сакталбай калганында. Бишкек эркин экономикалык аймагынын жетекчиси Дүйшөн Ирсалиев ишкерлер эркин экономикалык аймак боюнча каралган мурдагы жеңилдиктер калыбына келтирилсе деген талабын коюп жатканын билдирет. Растаможкасы жок кирчи. Чыккандан кийин ошонун 70% экспортко кеткени, 30% биздин рынок, насыщение рынка деп биздин рынокко калчу да. Ошого налог, ошолорго растаможка болчу. Азыр эми таможня саясатына киргенден кийин налог с продаж дегенди киргизип атат, тияк бияк болуп, разночтение болуп, ушул жерден баягы туура эмес түшүнүктөр болуп, нерселер болуп атат да, ошо законду колдобогонубуздан карманышыбыз керек да закон. Ишкана өкүлдөрүнүн көйгөйүн уккан депутаттар маселени комитеттин жыйынында талкууламай болду. Ар кандай компания, ар кандай сунуштарды, ар кандай проблемаларды айтышкан. Биз ошол проблемаларды сөзсүз дагы бир жолу карайбыз, комитетке чакырып аларды. Эркин экономикалык аймагынан өндүрүлгөн товарлар сапаты жагынан башкаларга атаандаша алат. Бишкек эркин экономикалык аймагынын жетекчиси эгер мыйзамды мурдагы калыбына келтирсек, келерки жылы мында 10 завод ачуу боюнча мүмкүнчүлүк бар экенин белгиледи. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.